Салам баарыңыздарга, кандайсыздар? Бүгүн мен сиздерге дагы кайрымдуулук онлайн англис тили курсу боюнча видео чыгарып жатамын. Ушул машинада эле тартып берет экен деп ойлоп аткан болсоңуздар керек. Чынын айтканда, убактым аябай аз, түшүнөсүздөр деген ойдомун. Тем более тынчыраак азыр ушул жерде машинада эле тартып алайын деп атам сиздерге. Курска кимде ким онлайн англис тили курсуна кайрымдуулук иретинде жазыла турган болсо, телефон номерди болсо экранда калтырам, ошол жака жазып, «Мен сиздин онлайн англис тили курсуңузга жазылайын дедим эле» деп эле төлөмдү жасап эле сразу катталып калыңыздар. Анан кийин кимде ким жазыла турган болсо гана жазыңыздар. Анан кийин видеонун аягына чейин көрүңүздөр, сөзсүз түрдө мен көп суроолоруңуздарга жооп беремин. Убакыт боюнча баарыңыздарга туура келе турган убакытты коемун. Плюс мен түз эфир өтүп бүткөндөн кийин сөзсүз түрдө сабактарды группага жөнөтөмүн, ошол жактан дагы жооп берсеңиздер болот, кайталасаңыздар болот. Эми баардыгы эле постоянно вовремя кире албайт болсо керек түз эфирге, кээ биринин жумушу чыгып калат, праздник болуп калат дегендейчи. Ошол себептен сөзсүз түрдө сабактарды жөнөтүп турамын. Иштей турган методдордун негизинде болот сабак, ар бирөөсүндө результат болот. Келип көрүшүңүздөр керек болот бул сабакты. Бул сабакта сиздер онлайн үйрөнөсүздөр, үйдөн чыкпай эле, кайсы жерде болбоңуздар, айылдасыздарбы, үйдөсүздарбы, шаардасыздарбы же башка өлкөдөсүздарбы, айырмасы жок да. Любой эле адам келип бул жактан англис тилин үйрөнүп алса болот. Оңой жана бат, бир айдын ичинде англис тилдин базасын үйрөнүп чыгасыздар. Прям нолдон баштап үйрөтөмүн. Бул жерге айтат элем ар бир адам катышсын деп, анткени көпчүлүгү эле англис тилин билет, бирок англис тилинде сүйлөй албайт. Кимде ким англис тилинде сүйлөй албаса, вот именно ошол адамдар үчүн болмокчу. Англис тилин нолдон баштап крепкий фундамент алайын десеңиздер, бул курс сиздер үчүн болмокчу. Жана эгер ушул эле курсту эле улантып кетсеңиздер болот, почти сонун возможность. Элестетиңиздер, сиздер кандай билимди алып атасыздар. Андыктан бул возможностьту колдонуп калыңыздар. Иретинде курстарды жарыялап жатамын. Ар бириңиздерде результат болсун, ар бириңиздер англис тили курсуна катышып результат алайын десеңиздер, жазылсаңыздар болот. Анан кимдер жазылбасын десеңиздер, кимдер үчүн эмес бул курс: кимде ким группа менен өткүсү келбесе. Эгер группа менен өткүңүздөр келбесе, мен сиздерди өзүмдүн онлайн индивидуальный курсума чакырамын. Индивидуально сатып алсаңыздар болот, жекече курсту сатып алсаңыздар болот. Андан дагы кимдер үчүн эмес: эгер сиз англис тилинде сүйлөй алсаңыз, анда бул курска келбей эле койсоңуз болот. Бул кимде ким англис тилинде сүйлөй албаса, мен айтат элем даже мугалимдерге чейин келсе болот депчи, анткени көпчүлүк эле билет, вроде бы грамматиканы билет же болбосо reading, writing билет, бирок именно англис тилинде сүйлөй албайт, өзүнүн оюн, пикирин жеткире албайт. Вот ошолор үчүн болмокчу. Кимде ким англис тилинде сүйлөй албаса, ар бир адам бул курска жазылсын. Бул, элестетиңиздер, кандай сонун мүмкүнчүлүк. Баарыңыздарды күтөм бул курста. Баарыңыздарга ийгилик, прям мощный результат болот ар бириңиздерде. Көрүшкөнчө.